дегендей айтышкан да, эми эч амнистиясы дагы, тиги помилованиясы да керек жок, булар акталыш керек депчи. Бирок ал кезде негизгиси ушу кандай болбосун эптеп бир эркиндикке чыкса деген бир амалдарды неметип иштеп комитет, өзгөчө комитет биз да колубуздан келишинче жардам берип жүрдүк. Анан эми чыктыңар, ушу өзүңөр айткандай мына эми күрөш эми башталат дегендер дагы кубандырды. Анткени мына сынбапсыңар, чөкпөпсүңөр. Ошону мындай көп байкап дагы анда мындай сыймыктанып кубанычта отурам да. Анан бул жерде Дастан агайдын айтканы мен толук колдоп кетет элем. Бул узурпация темасы азыркы буга чейин деле айтып келаткан, бирок ушул күндө баштап өтө курч, өтө мындай бийик деңгээлге көтөрүшүбүз керек да. Тилекке каршы бүгүн кичине киши азыраак болуп калды, бирок баягы күчүбүздү жыйнасак, бир чоң форум өткөрүп туруп, ошо узурпация маселесин койсок, Камбек мырза кетип калды, парламентте көтөрүлсө ушул маселечи, кандайдыр бир мына буга чейин деле жазып келгенбиз, буга чейин деле талап коюп келгенбиз, парламент комиссия түзүлсүн, узурпация маселеси каралсын депчи. Акыркы күндөрү биз көбүнчө баягы кол тийбестиги алыныш керек, анан укуктук жоопкерчиликке тартылыш керек деген проблема менен алек болуп атабыз да. Чынында узурпацияга саясий баа берилиш керек, коомдук баа жана саясий баа берилиш керек да. Эгерде парламентте туура баа бериле турган болсо, менин оюмча бул силердин акталышыңарга бир аябай жакшы бир укуктук жактан бир жакшы үлгү түзүп берет эле да. Бул жаңы ачылган жагдай, бунун негизинде силердин иштериңер кайрадан каралып, бирок кандай болбосо азыркы күндө биз силердин реабилитацияңар үстүнөн иштешибиз керек. Өзүңөргө белгилүү болгондой, азыркы мыйзамда дагы жакшы көрсөтүлгөн, өзүнчө термин кирди реабилитация деп кылмыш жаза кодексинечи. Ал жерде материалдык реабилитация, моралдык реабилитация, буга чейин баягы силерди шылап, силерди жаман көрсөткөн массалык маалымат каражаттары реабилитация болгондо ошонун баарын жокко чыгарып кайрадан силер жөнүндө материал бериш керек. Мисалы ушундай нерселер бар да, жакшы көрсөтүлгөн. Ошондуктан акыйкатчы болуп деп атат, бул жагы да жакшы. Менин оюмча токтолуш керек. Эң негизги мына реабилитация болгон күндө узурпация фактысы таанылганда биз гана ошондо гана калган туткундарыбыз чыкканда биз ошондо гана жеңишке жеттик деп айта алабыз да. Ошон үчүн мына ушул жерде отургандар аракетибизди, күчүбүздү бириктирели, ушунун үстүнөн иштегенге биз дагы даярбыз.